Assalamu alaikum. Gelgiler, koşulula. Koşulgan adamdar. Koşulgan adamdar. Barınlar kuş gelipsiñer. Emese, bizdin bugünkü efir özgörünü emneden baştaybız. Emneden baştasa olot, e? Andıktan, Kolunlarga ruçka tetrad karmalasaŋar öte sonun bolot, malumat jakşı ele köp bolot. Bir jağı bir saattan aşıp kalat bolsa kerek, andan tışkarı meditatsiya kılganga hareket jasaybız. Uakıt jetişip kalsa meditatsiya kılabız. Koşulgula gelgile. Bir iki minut kütöle, men abычно күтпөйм эфирди. Koşulula. Эмесе баштай бирели 2 мүнөттөн 24 секунд өттү. Эмесе өзгөрүнү эмнеден баштайбыз да. Кимге маанилүү болсо өздөрү кирет, эфирге маанилүү эмес болсо анда ну иш жардам бере албайбыз. Ассалам алейкум кыздар. Мен үнүм угулатса плюс басып койгула киргендер. Жакшы эле көрүнүп атса, бардыгы жакшы болсо, плюс басып койгула. Рахмат. Эмесе эфирди баштай берели. Колуңарга ручка дептер кармалсаңар сонун болот. Өзгөрүнү эмнеден баштайбыз? Угулаттырмын сонун, рахмат. Бул негизи дептериңизге бул сабактан биринчи суроону өзүңүзгө жазып коюңуз да. Мисалы үчүн биринчи суроо эмне деген суроо? Суроолорду мен негизи жашоомдо аябай жакшы көрөм, анткени бардык көйгөйлөрдүн бардыгы суроо өзүмө өзүм суроо бергенден чечилет жана силерге деле баягы бул ыкма менен колдонсоңор сонун жардам берет да. Бирок биз көбүнчө андай суроолорду өзүбүзгө бербейбиз, элге беребиз. Эмнеге мен жашоом жаман, эмнеге мен кыйналам, эмнеге тагдырым ушундай деп баягы алып бирөө көйгөйүбүздү айтып берип анан кийин суроолорду берип жооп таба албайбыз. Суроону дайыма өзүбүзгө өзүбүз беребиз. Кыздар, хорошо. Ошон үчүн бүгүнкү суроо силерге чатка берилген, сиз бул сабакка негизи эмнеге келдиңиз деп. Бирок жаза турган дептериңизге суроолордун бири эмнеге сиз жашооңузду өзгөрткүңүз келет? Жакшы кыздар, эмнеге сиз жашооңузду өзгөрткүңүз келет? Ошого ошого сөзсүз кийин, бүгүн азыр эмес, эфирде эмес, бирок жооп табыңыз да, эмнеге сиз жашоону өзгөрткүң келет деген суроого жооп табасыз. Мени билбегендер үчүн мен Венера Бакатаева, тренер, коуч, психолог болуп эфирлерди өткөзүп жүрөм. Эми 10 000 10 000 окуучу окуп чыкты деп айта албайм, андан көп окуду же аз окуду санын билбейм да. Ошон үчүн так баягы мынча адам окутум деп айта албайм. Конечно, аябай көп жашоодон жакшы окуудан жакшы жаңылыктарды алып, жакшы баягы натыйжаларды алган кыздарыбыз көп, отзывтардан көрсөңүздөр болот. Кстати, бүгүн еще эфирдин аягында бизге 20 күндүк курстан бир орун белеке ойнотобуз. Значит, дептериңиздин башына жазып койдуңуз да, эмнеге мен жашоомду өзгөрткүм келет?
Демек, биз жашообузду өзгөрткүбүз келе турган болсо, анда бизге бир нерсе жакпайт, э? Бир нерсе бизди баягы конкреттүү түрдө калыптан калак мындай, эми бизге жакпайт, ошон үчүн өзгөрткүбүз келет, э? Бул жерден, конечно, бардыгы эле угат да, эми бирөөнү өзгөртпө, жашооңду өзгөртпө, биринчи өзүңдү өзгөртүп ал, анан кийин жашооң өзгөрөт деген сөздөрдү көп угабыз. Бирок ал мен өзүмдү өзгөрткөндө эмнемди өзгөртөм? Эмне башкача туруп отуруп же болбосо башкача сүйлөп калышым керекпи же эмне кылышым керек? Мисалы үчүн да баягы көпчүлүгү баягы ошондой суроо менен суроо берет да өзүнөчү. Бул конечно сонун суроо да. Конечно, сөзсүз түрдө ал бир ар бир адам өзгөрүү үчүн конкреттүү түрдө бир жол же болбосо ыкма же болбосо кандайдыр бир мыйзамдарды же билим алып алып өзгөрсө ал жакшы жакка кетери баягы аныкталат. Эмесе силерге жашооңуздун эмнеси жакпайт, эмнесин өзгөрткүңүз келет? Бул жердеги суроого силер дагы конкреттүү түрдө жоопту кайсыл жактан табышыңар керек, кантип табышыңар керек? Биринчиден адамдын баягы сфералары өтө көп да. Башкача айтканда ар кандай сфералар бар, э? Бул жашоосун дегенде жашоого канча гана нерсе кирбейт. Жумуш кирет, ден соолук кирет, билим, андан тышкары үй бүлө, мамиле же болбосо толтура ар кандай баягы жашоодогу ар кандай баягы жолдор бар да, ошолордун баардыгы өзгөрүүгө кирет десек болот, э? Ошон үчүн конкреттүү түрдө мен жашоомдун эмнесин өзгөрткүм келет, да? Деп ага жооп издеген аябай жакшы да. Анан өзгөргөндөн кийин силер кайсыл жака келесиңер? Көпчүлүгү каякка келерин билбейт. Көпчүлүгү ал өз макул өзгөрдү, макул сонун натыйжа алды, кандайдыр бир билимдер менен же болбосо бирөөнүн жардамы менен. Бирок ошол өзгөрүлгөн жашоо кандай? Сиздин баягы элесиңизде бул жашоо барбы? Сиздин кыялдарыңызда мындай жашоо барбы? Сиздин баягы ойлогон элесте ошондой негизи мээңизде жашоо ошондой жашайбы же жокпу, э? Буну дагы билиш керек да. Башкача айтканда мен эмнени оңдошум керек, эмнени жакшыраак кылышым керек, эмнени кылмакмын да, же болбосо мага эмне такыр жакпайт, эмнени жашоодон алып салышым туура болуп саналат, э? Андан тышкары бул жерден бул суроолордун баардыгына жооп издеш бир четинен оңой, бир четинен кыйын. Бирок эң негизгиси, бул эфирдин негизги баягы кандай десем клубничкасы десек болот, э? Негизи бул биз баягы өзүбүздүн мээбизди башкарганды билишибиз керек да. Ошондо анан кийин жашоо дагы бир нукка түшүп же болбосо сиз каалагандай болуп өзгөрөт. Биринчиден мен айтып кеткендей, силердин элесиңерде өзгөргөн жашоо кандай экенин өзүңөр түшүнүп алышыңар керек. Анан мени өзгөрткөндө эми мен мээмди алып чыгып же болбосо аны деген кандайдыр бир нерселер менен атайын техникаларды үйрөнүп же болбосо өтө кымбат баалуу билим алышым керек да деп көп ойлойт, э? Чындыгында андай эмес да. Ар бир адамдын мээсинин толтура ар кандай мүмкүнчүлүктөрү бар. Болгону ал мүмкүнчүлүктөрдү колдонгонду билишибиз керек. Качан, кантип колдонуш керек, азыр мен силерге айтып берем. Жана мээнин кандай мыйзамдары бар, бул мыйзамдардын негизинде силер кандай натыйжага келесиңер, ошонун баардыгын бүгүн сүйлөп кетебиз. Эфирди жакшылап уккан кыздар эфирдин аягында сөзсүз түрдө суроо алышат. Ал суроого биринчи ким жооп туура жооп берген болсо Рану Акматова же мен өзүм тест курстан орун белекке ойнотобуз. Кечиккен жоксуңар, баары сонун кире бергиле. Эмесе биздин ойлорго кандай ойлор кирет? Аны көпчүлүгү позитивдүү же болбосо негативдүү деп бөлүп алганбыз, э? Өзгөргүсү келген адамдын ойлору көбүнчөсү негативдүү болот. Бул жерден биз мээнин
баягы ар кандай ыкмаларын жана мыйзамдарын өтөбүз деп айттым э бирок ага чейин силер эмнени түшүнүшүңөр керек ар бир адамдын эки дүйнөсү бар да башкача айтканда ар бир адам эки дүйнө менен жашайт бул ички дүйнөсү бар анан сырткы дүйнөсү өзүңөр деле ойлонуп көрсөңөр мисалы үчүн силер азыр мени угуп отурасыңар а бирок оюңуз болсо мисалы үчүн э балада же болбосо тамагыңар бышып атат э же болбосо күйөөңөр телефон чукуп аткан болот же болбосо дагы бир жакта жүрөт да оюңар же эртең жумушка барат элем деген баягы ар кандай ойлор бар да көрдүңөрбү силер бир эле убакта эки дүйнө менен жашап атасыз да башкача айтканда азыр мени угуп көрүп атасыңар бул сырткы дүйнөңөр ички дүйнөңөр сиз баягы оюңузда башка жакта жүрөсүз да ошол ички дүйнө болуп саналат эмесе мээнин алты мыйзамы мээнин алты мыйзамы анын мүмкүнчүлүктөрүн сөзсүз түрдө жазып алыңыз э биринчи мыйзамы мээнин ой дайыма кыймылда жүрүүчү күч да башкача айтканда ой дайыма кыймылдап турат ой дайыма мындай бир орунда турбайт ар бир секунда сайын биздин ойлор алмашып турат анан мен бул жерден дагы бир нерсени айтып атам бул кыймылдоочу күч ой бул кыймылдоочу күч ошондой эле жазып алыңыз да бирок мен силерди бул жерден мындай коргогум келет анткени бул мыйзам өтө коркунучтуу мыйзамдардын бири ойдун күчү анткени дайыма кыймылда болгондуктан кийин анын баягы энергиясы аябай күчтүү болот да анын вибрациялары башталат анын баягы концентрациясы башталат э анан ой деген ал дагы сезимдер менен аралашканда бул ой деген силер ойлогон нерсени жашооңузга дагы тартып келе турган күчү бар да башкача айтканда ой деген биздин жашообузга өтө көп таасирин тийгизет чоң таасирин тийгизет да ошон үчүн ойдун күчүн биз өзүбүздүн жашообуздан деле баягы байкап билсек болот да мен ананыраак баягы силерге мисалдарды келтирип айтканга аракет кылам ошон үчүн ойдун биринчи мыйзамы бул ой дайыма кыймылдап аткан өтө чоң күч болуп саналат бул чоң күч экенин унутпаңыздар эмесе ойдун мээнин экинчи мыйзамы э мээнин экинчи мыйзамы бул ой мээ бул өзүнчө бир компьютер башкача айтканда ой жүгүртүү бул ойлорду жөнөтүп кабыл ала турган система да башкача айтканда силер өзүңөрдү баягы сыртыңыздан байкап көрсөңүз силерге ар кандай ойлор келе берет э ар кандай ойлор келет чыгат келет чыгат келет чыгат кээ бирки ойлор жакшы кээ бирки эле ойлор силерге жакпайт мисалы үчүн э бирок бул дагы биздин мээбиздин жөндөмдүүлүгү да азыр эми бул жерден эмнени байкашыңар керек эң негизгиси адам баягы чөйрөсүнө көрүп аткан баягы телевизордагы бардык маалыматтарга сүйлөшүп аткан адамдар менен сөздөргө кандай маани берип кандай кылып баягы түшүнсө ошондой кылып кабыл алат башкача айтканда өзүнө киргизет э андан тышкары ошол киргизген ойду сезимдерге айландырып туруп аны обрабатывать этет обрабатывать эткенден кийин аны кандайдыр бир натыйжа менен кайра сыртка чыгарып коет да ошон үчүн экинчи мыйзам бул ой жүгүртүү бул баягы ойлорду жөнөтүп кайра кабыл алуучу системалардын бири э дагы башкача айтканда бул ой деген бир чоң станцияга окшош нерсе да станцияга окшоштурсаңар болот да укканды көргөндү баягы сезгенди сиңирип өзүнө сиңирип кайра башка жака жөнөтүп турат и үчүнчү мыйзам бул закон притяжения деп коюшат закон притяжения бул тартылуу мыйзамы деп котордум эми тартылуу мыйзамы эмне жөнүндө бул аябай баягы интересный мындай аябай кызыктуу нерсе да ойдун мээнин үчүнчү мыйзамы тартылуу мыйзамы башкача айтканда силер кайсы ойду ойлоп атсаңар ошондой ойду тартып келе турган күчү бар да мээнинчи азыр мисалы үчүн
Elest etkiledi. Misal üçün sizler ertең мен туруп көңүңүз менен урушуп кеттиңиз э көңүңүз эми жөнү жок эле э жөн жок эле көңүңүз менен урушуп кетип эртең менен чыгып баягы баланы садикке таштап ал жактан дагы бирөө менен тирешип кыйкырышып баягы болбогон жерден шкафчык талашып же дагы бир нерсе болуп урушуп кеттиңер э анан кийин садиктен чыгып силер уже үйдөн настроениеңер жок чыккансыңар э магазинге келип аяктан баягы дүкөндөн кандайдыр бир продуктыларды алышыңар керек да а өзүңөр болсо магазинде жүрөсүңөр мисалы үчүн э жумушка кетип бараткан болосуңар же дагы башка жака бараткан болосуңар оюңардын баардыгы баягы күйөөңөр менен болгон конфликтте жүрөт да блин эмне деп эмнеге мындай айтып койду экен ошондо унчукпай эле сабыр кылып турсам болмок экен жөн эле сүйлөп койдум да мен дагы деп өзүңөрдү дагы күнөөлүү сезип э анан кийин ал жактан дагы ошол күнөөлүү сезим менен магазинде жүрүп баягы мисалы үчүн бир сүттүн упаковкасын алып аны дагы жерге түшүрүп алып атасыңар э ал чачылып жерге төгүлүп ага дагы бир сыйра нерв болуп дагы магазин дүкөндүн баягы сатуучулар менен урушасыңар э аяктан чыгып дагы жинденип иши кылса продуктыңарды алып машинаңарга келип же болбосо маршруткаңарга түшүп келатып бирөө бутуңар тепселеп кетет же пакетиңер айрылып калып продуктыңар чачылып э аны жыйнап анан кийин эмнеге менин тагдырым ушундай эмнеге мен ушундай жөнөкөй жерден ушунча бир маанайым бузулуп эле бир жакшынакай жашай албайм эмнеге менин жашоом бир кызыктай ушул жаман тажатты да ушул күйөөмчү эртең менен эле эртең менен да баштап эле өзүнүн баягы каалаганын айтып эле туруп алат да мени уккусу келбейт менин оюмду вообще баягы ойго албайт деп баягы жинденебиз да бирок бул нерсе баягы эртең менен болгон да а силер болсо эртең менен баштап ошол ойду өзүңөр менен алып жүрөсүңөр да алып жүрөсүңөр аны кошумчалайсыңар ага дагы аны дагы сүрөттөйсүңөр кайра оңдогуңар келет э анан кийин бунун негизинде көрдүңөрбү үчүнчү мээнин баягы мыйзамы кантип айтылып атат э бул тартылуу мыйзамы депчи башка дагы кайтала кеткенде ар бир келген силерге ой өзүнө окшогон ойду тартып келе берет депчи ойдон дагы мен силерге дагы ошол мисалдын катарында ойдон дагы ал деген ошондой көйгөйлөрдү сырткы жашооңордогу ар кандай баягы силерге керексиз нерселерди тартып кете берет биринчи мыйзам ой дайыма бул кыймылдагы күч экинчи мыйзам ой жүгүртүү бул ойлорду жөнөтүп жана кабыл алган система деп айтылып кеткен жазып алсаңыздар болот э ошон үчүн мисалы үчүн маанайыңыз жок болсо дагы баардыгы колдон түшө берет да ар жерге урунуп внимание кетет э то есть бир жерге көңүл буруп баягы концентрацияны күйгүзүп жакшы баягы ойлоно албайсыз да ошо бунун баардыгы биздин ойлордон көрдүңөрбү эми төртүнчү мыйзам э бунун баарын аягында ар биринде баягы натыйжаларын айтып кетем да кыздар төртүнчү мыйзам бул мээнин төртүнчү мыйзамы э бул контролдоо мыйзамы да же болбосо кыргызчасын айтканда көзөмөлдөө мыйзамы болуп саналат э биринчи мыйзамы ой дайыма кыймылдагы күч төртүнчү мыйзам связь жок көрө албадым көзөмөлдөө мыйзамы бул биз баягы өзүбүз негативдүү ойду негизи адамдар негативдүү ойду жактырып туруп мээсине өздөрү киргизип алат да башкача жөнөкөй сөз менен айтканда негативдүү ойлорго силер уруксат бересиңер аны баягы коргоп аны тейлеп аны деген ошол негатив ойлорду сылап сыйпап аны баягы азыктантып ага тамак берип десек болот э мээңерде сактап жүрө бересиңер да понимаете бул ошол төртүнчү мыйзам көзөмөлдөө мыйзамы биз баягы өзүбүз негативдүү ойду
жактырабыз же жактырбасак аны токтото алабыз деген сөз да. Токтото алабыз дегенде любой силерге меңирге азыр келген ой силерге жакпаган болсо силер аны азыр токтото аласыңар. Силерде ошондой сонун эң ала таламан берилген күч багы мүмкүнчүлүк бар да, бирок бул мүмкүнчүлүк менен эмнегедир мен байкашымча эч ким колдонбойт да. Мисалы үчүн мен муну өтө жакшы көрөм да бул нерсеничи. Ооба, туптуура, жакшы ырыс. Эч нерсе түшүнө албай атам. Көңүл буруп түшүнгөнгө аракет кылгыла, анткени бул нерсе силерге керек да. Мисалы үчүн ушул 4-чү мыйзамда мен силерге бир кичинекей олой айтып берейин. Эки адам жолдо кетип баратып, алейкум ассалям, жолдо кетип баратып эки адам, алар тээ илгери өзүнө бир убада берген экен да, биз эч качан баягы аял кишинин колунан да кармабайбыз дегенчи. Эми бул убаданы көбүнчө баягы христиан же башка монахтар берет да, биздин диндеги эмес адамдарчы. Бирок алардын ошондой убадасы бар да, эч качан аял кишини баягы кармаганга өзүмө уруксат бербейм деген убаданы берип жүрүшөт да. Эми ошондой эки монах деген кетип баратып, бул олуя кетип баратып, анан кийин бир айым деген баягы чоң дарыядан өтө албай, анан кийин ошол эки монахтын бири жонуна отургузуп алып, ошол аялды деген өткөзөт экен да. Анан кийин кайра дальше баягы экөө жолун улап кете беришет, кете беришет, кете беришет. 4 саат өтөт, 5 саат өтөт, анан 5 саат, 6 саат өтөт, жанындагы унчукпай кетип атат да экөөчү. Анан бирөөсү айтат да, сенин вообще уятың жок экен, кантип ушинтип уй албай жаанатан бери бир унчукпай кетип атасың, сен эмнеге ал аялды жана өткөздүң тиги суудан, вообще уятың барбы, сен деген убада бербедиң беле деп аны баягы айыптап урушат да. 6 саат өтүп кеткен ишке урушат ошентипчи. Анан кийин тиги болсо киши айтат да, сен ал аялды до сих пор көтөрүп жүрөсүңбү, менин аял деген ал аялды 6 саат мурун ошол жака апарып тыштаган бойдон эле кетип калгам дейт да. Көрдүңөрбү, биз болсо канча каталарды, канча таарынычтарды, канча коркуу сезимдерин көтөрүп жүрөбүз ичибизде, канча жылдап жылдап көтөрүп жүрөбүз да, канча ишенбестиктерди, канча деген баягы уруштарды, арким менен болгон уруштарды эстеп алып эле көтөрүп жүрө беребиз, канча деген толтура көйгөйлөрдү көтөрүп жүрөбүз, туура эмес чечимдерди, кандайдыр бир каталарды, башкача айтканда ошол экинчи монахка окшоп биз дагы баягы өтүп кеткен нерсенин баардыгы бизге тоскоолдук кылып чалындырган нерселердин баардыгын оюбузда көтөрүп жүрө беребиз э. Анткени ошол мээнин 4-чү мыйзамын колдонгонду билбейбиз да. Анткени биз билбейбиз бул ойлорду өзүбүз ыргытып, же болбосо токтотуп, же мисалы үчүн жактырбасак аны баягы алып салганга мүмкүнчүлүгүбүз бар экенин түшүнбөйбүз да. Бирок баарыңар деле буну билесиңер, просто мындай такалап эч кимдин айрына силерге айтпаган болуш керек да. Ошон үчүн сизди баягы капаланткан ойлор сизге аябай жагат да. Силер аларга уруксат бергенсиңер, менин башымда жашай бер, менин башымда жашап мени менен башкар депчи. Мен мага жагат, мага жагасың сен, сен мага жагасың. Менин башымда жашап, мени менен башкарып, мени ийл атып, мага жол бербей, мага алдымдагы бардык баягы жолдорумду жаап, эч кандай баягындай мүмкүнчүлүктөрдү көрсөтпөй, ийгиликтерге жеткизбе депчи. Сиз ага жол бергенсиз, аны сиз багып атасыз да, аны сиз көбөйтүп өстүрүп атасыз. Ошон үчүн негатив ойлорду токтотуу үчүн сиз просто ал ойду ойлоо алып салганга толук кудуретиңиз жетет, толук сиздин күчүңүз бар бул нерсегечи. Анткени бул силердин силерге багынчу система да. Бирок биз тескерисинче ал системага өзүбүз багынабыз да. Мени өзүбүзгө багындыралы, мени мээге багынбай. Рахмат. Эмесе силерде мындай өтө
Чоң Алла тааламдан берилген мүмкүнчүлүк болсо, эмнеге силер андай нерсе менен бул мүмкүнчүлүк менен колдонбойсуңар, э? Ошону ойлонуп көргүлө да. Анан силердин мээңерде кандай негатив нерселер көп? Аны да ойлонгула. Анан мисал үчүн 5-чи закон дагы 5-чи мыйзам, менин 5-чи мыйзамы бул закон вставки деп айтылат. Кыргызчасын эч таппай койдум кыздар, бирок түшүндүргөндө мүмкүн сиз түшүнөсүздөрсүз. Закон вставки деген эмне жөнүндө? Жакшы угулбай атабы кыздар, жакшы угулуп аткандар плюс коюп койгула. Жакшы угулбай жатса телефонуңа жакшылап карап койгулачы. Меники жакшы эле окшойт. Вроде эч кандай эчтеке болгон жок менде. Закон вставки. Рахмат. Ага, рахмат. Жакшы эле угулаптыр. Закон вставки сиз мээңизге каалаган ойду койгонго, киргизгенге толук энергияңыз дагы, күчүңүз дагы, мүмкүнчүлүгүңүз дагы бар да. Бул мүмкүнчүлүктү эмнегедир көбү колдонбойт. Вообще, ойдун жүрүп турган күчү болсо, баягы биринчи мыйзамы, ой дайыма жүрүүчү энергия, жүрүүчү күч. Значит, ойдо күч бар деп айтып атабыз. Ойдун жүрүп турган күчү болсо, сиз каалаган ойду мээге киргизген өнөрүңүз бар болсо, 4-чү законду айтып кеттик, э? Анда сиз каалаган ойду мээңизге киргизе аласыз да, башкача айтканда ийгиликти, акчаны, кандайдыр бир ден соолук, каалаган нерсени киргизсеңиз болот да. Анан ал ой эми реалдуу эмес да, ал жөн эле фантазияда, ал деген чындык эмес да деген дагы баягы тирешкен адамдар көп да. Бирок ал ой реалдуу эмес болсо, сиз ал реальный нерсе эмес десеңиз, анда сиз чындыгында өзүңүздүн мээңиздин мүмкүнчүлүктөрүн, күчүн, анын энергиясын билбейсиз да. Болгону ошол. Анткени силер деген мээңиздин мүмкүнчүлүктөрүн түшүнгөндө сиз деген бир нерсени түшүнмөксүңөр. Сырткы дүйнөбүз, мен айтып кеткен эки дүйнө деп айтып кеттим, э? Бар деп. Ошол сырткы дүйнөңүз деген ал ограниченный болот да. Ал чектелген болот. Сырткы дүйнө, адамдын сырткы дүйнөсүнүн бардыгы чектелген. Чектелген бойдон биз кабыл алабыз анычы. А бирок ички дүйнөңөрдүн вообще границасы жок да. Мээдеги мен ошол жөнүндө айтып берип атам кыздар. Ички дүйнөңөрдүн баягы эч кандай тоскоолдон границалары жок да. Ал деген просто чексиз да ички дүйнөңөрчү. Ошон үчүн сиз ички дүйнөңүзгө өзүңөр каалаган нерсени киргизсеңер болот. Реалдуу нерсеби ал, реалдуу нерсе эмеспи ал, силер качан гана өзүңөр ошого мээңерге киргизген нерсеге ишенип, ошондой баягы элестерди көрүп сүрөттөгөндө ошону баягы жактырганда мээ дагы көнөт да сизгечи. Мисал үчүн мен күнүгө мээме эмнени киргизем? Мен мээме билимдерди киргизем. Өзүмдү баягы билимдүү, ден соолугу чың, ийгиликтүү, ыймандуу, ар кандай баягы кандай десем жакшылыктардын үстүндө жүргөн көп нерсени мээме киргизем да, өзүм каалагандай. Анан кээбирлер сурайт да, эмнеге андай кыласыз депчи? Эмнеге андай кыласыз деп? Эмнеге андай кылбайм? Мага Алла Таалам ошондой мүмкүнчүлүк берип атса, мен өзүмдүн мээме өзүм башчы болсом, анда мен өзүм каалаган нерсени мээме киргизем. Анан ошол каалаган нерсе дагы жашоодо мен өзүмдүн сырткы жашоомо дагы көп таасирин тийгизип, сырткы жашоом дагы оңолуп келет да. Понимаете? Просто мен бул нерсени кылбасам, баягы реалдуу эмес нерселерди деп көпчүлүк айткан нерсени мээме киргизбесем, анда мен чындыгында келесоо болмокмун да. Бирок мен келесоо эмесмин да, туурабы? Мен эч ким келесоо деп айта албайт да, мисалы үчүнчү мен билген адамдар. Эмнеге? Анткени келесоо адам келесоодой баягы кыймыл аракет жасабайт, э? Эгерде бардык баягы миллионерлер, ийгиликтүү адамдар деле карап көрсөңөр, алар деле көптөгөн нерселерди жасашат, медитация кылышат, э? Баягы аллага молятся да, то есть намаз окушат, то есть ишенет, э? Баягы визуализация жасашат. Башкача айтканда
Алар дагы өзүнүн эмесине ийгиликти, сонун нерселерди өздөрү киргизет да. А биз болсо баягы өткөн заманда болгон нерселерди мээбизде сактап, ошону көтөрүп жүрөбүз да. Сасыган картошкага окшотупчу. Ошон үчүн кандай ойду тандашты буну силер гана чечесиңер да. Мисалы үчүн түндө жатканда, уктап атканда деле уктардын алдында ар бир адам ойлонуп турабы. Ойлонуп анан кийин буну силер гана чечесиңер. Бул ой сизге керекпи же керек эмеспи? Кээде биз деген баягы негативге түшүп кетип же бир кинону көрүп алып, ии мен күйөөмдү ошентип ойноош ойноп кетип калсачы деп аны сүрөттөп э ошентип алып анан кийин бул ой мен айтып кеткендей баягы бир мыйзам экинчи мыйзамында э өзүнө ой өзүнө окшош ойду тартып келет деп айтып кеткен мыйзамга окшоп анан эртеси күнү сиз дагы толтура негативдүү ойлорду ойлонуп, анан кийин настроениеңер бузулуп, жөндөн жөн эле күйөөгө атырыла беребиз. Ошон үчүн ойду ойлордон мурун дагы ойлонгула деп айтам да. Мен көптөрү муну түшүнбөйт да. Ойлонордон мурун ойлонгула депчи. Ойлонордон мурун ойлонгула деген сөз силерге баягы мисалы үчүн силер өзүңөрдү сырттан карап көргүлө. Мисалы үчүн бул сизсе анан силерге мындай болуп бир ой кирди ичиңерге. Анан силер бул ой жүрүп атканын мээңерде өзүңөр сырттан да байкай аласыңар да. Өзүңөргө өзүңөр эле айтсаңар болот. Сен менин мээмде эмне кылып жүрөсүң? Сага менин мээмде эч кандай орун жок. Нет, мен сени ойлобойм. Мен деген сени башка нерсеге алмаштырам. Башкача айтканда, негативди силер жакшыга карама-каршы нерсеге алмаштырсаңар болот. Биринчиден. Экинчиден аны деген дагы гүлдөтүп өстүрүп баягы фантазийный нерсеге алмаштырып баягы өзгөртүп салсаңар болот да. Же болбосо токтотуп жөн эле ойдон ыргытып жүрсөңөр болот. Көрдүңөрбү? Үч нерсе кылсаңар болот да. То есть бул нерселерди унутпалы. Эмне кылганды главное эмне кылышты билесиңер да эми. Эми акыркы мыйзам бул алтынчы мыйзам э. Сырткы дүйнөнүн жана ички дүйнөнүн өтө тыгыз байланышы бар. Сырткы дүйнө бул ички дүйнөгө түзмө-түз таасир эткенин биз баарыбыз билебиз э. Биз баягы дайыма мен айтып кеткендей эки ошондой дүйнөдө жашайбыз да. Бир эле убакытта. Болгону сырткы дүйнөгө реакция кылбаңыз да. Сырткы дүйнөнү көрүп реакция кылбаңыз. Кыргызчасы баягы реакция кылбаңыз дегенди мен көңүл бурбаңыз деп котордум да. Бирок көңүл бурбаңыз бир аз башкача да. Реакция кылбаңыз деген бул баягы кандайдыр бир мээдеги ойлорду жүгүртүп, наалып же болбосо жиндениип э настроенияны түшүрүү бул реакция болуп саналат да. Силердин мээдеги ойлор силердин түп толук өзүңөрдүн денеңерге түзмө-түз таасирин тийгизет да. Мисалы үчүн жашоого көп наалыган адамдар карасаңыз көбүрөөк ооруйт э. Ошол сыяктуу силер сырткы дүйнөңөргө көз чаптырып көп реакция кылсаңыздар силердин жашоо кош бетер жаман жакка өзгөрө берет да. Анткени көпчүлүгү сырткы дүйнөдөн жакшылык көрбөйт да көпчүлүгү. Эмнеге? Анткени жакшылык көргөнгө даяр эмес. И көнгөн дагы эмес. Бардык нерседен жаман нерсени эле көрөт да көбүнчөсү. Бар эмес, бирок көпчүлүгү э. Бирок бардык нерседен жакшыны көрүүнү үйрөнүш керек да. Эшикке чыгып, ии суук экен эртең менен, мисалы үчүн жумушка баратып суук экен ии деп калың эле кийинип албай, анан маршруткага түшсө ысып кетип, ии маршруткага түшсөң ысык, эшикке чыксаң суук, бир нормальный качан жашайм деп э наалып баштайбыз. А бирок эшикке чыксаңар ошол суукту деле ии кандай сонун э кандай свежесть десеңер терең терең дем алып э ошого баягы ыраазычылык билдирсеңер уже силердин оюңар башкача болот да. Ар бир адам өзү каалагандай ойлонот да. Мен дайыма айтам да мынтипчи силерди сырткы дүйнөңөр просто гипноздоп коет да же коркутат же ээрчитет өзүнүн артынанчы. Мисалы үчүн коркутат дегенде эми бул түшүнүктүү нерсе. Сырткы дүйнө коркуткандай эми адам по-любому коркот э. Гипноздойт дегенде баягы байги адамдарды көрүп же болбосо бирөө соседиңер э мисалы үчүн
кошунаңар өзүнө жып алса, силер дагы ошол блин, мен да жып алышым керек, жып алышым керек деп ага баягы аябай жаман болосуңар, кыйналасыңар, э же болбосо эмнеге мен ушундай жыпка мен да жетпейм, ушуга эле везет блин деп аны дагы баягы эми ичибизде кызганыч же болбосо налымай башталат да. Ошон үчүн сырткы дүйнө дайыма ички дүйнөнү эмне кылат, коркутат, гипноздойт, ээрчитет, э. Ошон үчүн сырткы дүйнөгө силердин гана чечим керек да, мен реакция кылбайм депчи. Просто биз деген сырткы дүйнөгө кул болбошубуз керек да. Көңөр бул сөздөрдү бир аз туура эмес да түшүнүп калышыңар мүмкүн да. Мен сырткы дүйнөнү чип салбагыла деп чип салгыла деп айткан жокмун да. Чип салгыла, ал силерге керек эмес деген жокмун. Мен сырткы дүйнөңөрдү игнорировать эткиле деп, карабагыла деп айткан жерим жок. Отрицать этип ал сырткы дүйнөнү вообще силерге керек эмес деп баягы көңүл буруп вообще аякта жашабагыла деген жерим жок да. Болгону сырткы дүйнөгө реакция кылбагыла деп атам. Реакция бул мээге жаман негатив ойду киргизбегиле болду. Ошол жаман негатив ойду киргизбей кирсе дагы силерде дагы көрүңөр мүмкүнчүлүгүңөр бар да аны кууп чыкканга өзүңөрдүн башыңардан, э же болбосо алмаштырганга же токтотконго мисалы үчүн, э башкача айтканда бул мээнин 6 мыйзамын колдонгонго аракет кылабыз да. Ошондо биздин ички дүйнөбүзгө эч кандай негатив нерселер кирбейт да, ошондо өзгөрүү башталат. Ошондо сиз чындыгында Аллага дагы сүйүү менен баягы аддуши кылгым келет дейт го кээбирлерчи, намазды делечи, аддуши кылып баштайсыңар да. Анткени силерде ыраазычылык, ушундай ыраазычылык болот, силер деген намазыңарды даже мындай кое бергиңер келбей калат да. Көзүңөр просто эртең менен өзү эле ачылып и намаз окушум керек сонун деп жыргап турасыңар да намазгачы. Анткени бизде ыраазычылык деген өтө чоң күчтөрдүн бири болуп саналат да. 6-чы мыйзам сырткы жана ички дүйнө байланышта турат. Эми карасаңар сырткы дүйнө ошончолук биздин ички дүйнөбүзгө таасир этип атса, анда силер дагы бир нерсени түшүнбөй атасыңар, ички дүйнө сырткы дүйнөгө дагы таасир этет да. Анткени эки дүйнө эки башка болсо дагы ал байланышта деп мыйзам айтылып атат да. Алар бири биринен көз карандысыз жашашат. Ошол эле учурда биз эки дүйнөнү ажырата билгенде биз ошондо ички дүйнөбүз сырткы дүйнөгө таасир этип атканын байкайбыз. Мен атайын мындай жай айтып атам да силерге жетиш үчүн. Анткени чындыгында мен буну окуп изилдеп мен көп айтчу эмесмин, мен квантовый физиканы окуп атам. Аябай кыйын экен түшүнүүгө, просто мындай кээде просто түшүнбөй калат экенсиң депчи. Бирок мен силерге өтө жөнөкөй сөздөр менен түшүндүрүп атам өтө. Поэтому еще жай айтып атам, түшүнгөнгө аракет кылгыла. Дагы бир жолу кайталайм да, эки дүйнө ар башка, алар бири биринен көз карандысыз жашашат. Ошон үчүн эки дүйнөнү ажырата билгенде биз ошондо ички дүйнөбүздүн сырткы дүйнөгө болгон таасирин байкай баштайбыз. Ички дүйнөнүн мен айтып кеткендей мүмкүнчүлүктөрү чексиз. Ички дүйнөңөр өзгөргөндө сырткы дүйнөңөр өзгөрө баштайт, причем очень очень быстро өзгөрө баштайт. Ошон үчүн бул мыйзамдарды эч качан унутпай колдонгонго аракет кылабыз. Анан эми биз жөнөкөй сөздөр менен колдонгон жөнөкөй жөнөкөй нерселерди айтып кетели. Өзгөрүүгө келген адам сырткы дүйнөсүнөн эмнени кылып башташ керек?
Bu биздин баягы көнүп калган жакшы көргөн нерселер да. Биринчиден биз ручка менен 3 блокнот алабыз. 3. Эки эмес, бирөө эмес, үчөө. Бирөөсү ыраазычылык жазуучу атайын блокнот. Мен бардык өзүмдүн салыктарымдан ыраазычылык жазган блокнотторумду көрсөтөм дептерлеримде. Мисалы, азыр деле жанымда мына ыраазычылык жазган өзүнчө дептерим бар, мындай. Толоюндап калды. Бул канча жылдан бери эми толуп калат, улам алмаштырам, э? Каалоолорду жазган өзүнчө дептерим бар, көрүнөрбү? Толстый, э? Анан пландарды жазган өзүнчө кичинекей дептерим жанымда жүрөт да. Эмесе план жазуу боюнча мен силерге түз эфирден деле айткам, бул YouTube каналынан деле подписацияны басып туруп, максатты кантип коюу керек деген теманы көрсөңөр, ал жерде смарт системага текшерип максатты коюуну көрөсүздөр. Бирок андан да тышкары биздин 20 күндүк тест курста дагы чуңкурланган каалоолорду терең түшүнө турган дагы сабак бар. Андан да тышкары азыр дагы силерге бир аз бирок сонун нерсе айта кетем да. Значит, бул үч нерсени колдонобуз. Ыраазычылыкты эмне кылмак элем жазып десеңиз, өтө жаңылышасыз, анткени ыраазычылыктын күчү өтө чоң да. Ыраазычылык жазып баштагандан баштап силердин жашооңорго келген өзгөрүүлөрдү байкай баштайсыңар. Жазгандан да мурун өзүңөрдүн жакындарыңарга күнүгө СМС катарында ыраазычылык жөнөткөндү үйрөнгүлө. Ооба, башында бул силерге аябай кыйын же болбосо эми какой-то ненормальный нерсе го, эмне кылам мен муну деп ойлошуңар мүмкүн да. Анан жакындарыңар деле чоочушу мүмкүн. Бирок ошого дагы көнөсүз да. Күнүгө атаңызга, сиз менин атам болгон үчүн ыраазымын деп бир эле сүйлөмдөгү нерсени жөнөтүп коюңуз. Күнүгө бир убакта же болбосо эртең менен, э, там 10'го чейин мисалы үчүн. Апаңызга, э, мен сизди жакшы көрөм, сиз мени жакшы көргөн үчүн деп жөнөттүрсөңүз кандай приятно. Күйөөңүзгө, сиздей акылдуу, сиздей ымандуу, сиздей күчтүү адамга жолукканыма Аллага миң мертебе шүгүр деп жөнөтүп койсоңуз ага кандай күч дем берет, э? Анткени сөздүн күчү өтө күчтүү да. А сөз каяктан келет? Сөз деген биздин мээден келет, э? Ошон үчүн сөз менен дарыласа да болот, өлтүрсө да болот да. Сөз менен дайыма поддержка кылып, же болбосо бир жака түртсө дагы болот да. Бермет, удали вот эту штуку. Зачем ты отправила? Түртсө дагы болот да. Ошон үчүн биз туура сөздөрдү, жакшы сөздөрдү жөнөтөлү, э? Ошону силер адатка алып алгыла да өзүңөргө. Жакшы адат менен жашаган оңоюраак да. Биз болсо жаман адат менен жашаганга көнүп калганбыз. Кола ичебиз мисалы үчүн, э? Бул деле адат. Же болбосо түкүрүнөбүз, бул деле адат. Же болбосо сөгүнөт, э, кээ биркилер. Бул дагы адат. Бул бардыгы ийгиликсиз адамдардын адаттары да. Ошол ийгиликсиз адамдардын адаттарынан арылганды үйрөнөлү да. Ийгиликсиз адамдардын адаттарынан арылгыла да. Телевизор көрбөгүлө, вообще көрбөгүлө. Мен мисалы үчүн телевизорду не помню, когда я его вообще включала да. Сөгүнбөгүлө. Бул дагы ийгиликсиз адамдын адаттары да. Эрте жатып, эрте турганды үйрөнгүлө. Бул ийгиликтүү адамдардын адаттары. Сөз берген нерселерди аткаргыла да. Анткени бул силерди артка тартып турат дайыма аткарбасаңар, э. Жалкоолукту токтоткула. Жалкоолук деген бул просто силерге кызыксыз иш кылуу жалкоолукту берет да. Кызыктуу иштерди карап, анан ошондон баштасаңыз кичине кыймылдап баштайсыз да. Ашыкча тамак ичпегиле. Биздин мен айткан баягы окуп алып аябай таң калгам да. Пайгамбарыбыз салеху эч качан кекирбептир да. Анткени ал мындай тоюп аябай мындай ашыкча эч качан тамактанган эмес да. Бул деген биздин денебизге терс таасирин тийгизет да. Бул дагы адаттардын бири да. Ашыкча тойгонду билбей, мындай билбей тамак ичип аласыз да, тоюпчу. Баягы идишиңерди азайткыла, же болбосо
Бир нерсени түшүнгүлө да, силер тамакты жеп атканда чайнайсыңар, жутасыңар, жутканданкийин элестеткиле курсагыңарга барган тамак мээңерге канча тамак келгени 20 мүнөттөн кийин гана жетет да. А бирок 20 мүнөт ошон үчүн эмнеге шашпай жегиле дейт да? Шашпай же деп, а бирок эмнеге экенин айтышпайт да. Мисалы үчүн 20 мүнөттүн ичинде эмес, биз 10 мүнөттүн ичинде эле апа-шупа болуп эле бардыгын жутуп алабыз да, андан кийин жарым сааттан деп дем ала албай калат э. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн кыздар шашпай майдалап чайнап жегенде силер 20 мүнөткө баягы 20 мүнөттү өткөзгөндө кичинекей эле чойчок тамак ичсеңиз деле тойгонуңузду 20 мүнөттөн кийин түшүнөсүз да. Ашказан деген ошондой импульстарды мээге жөнөтөт да. Ошон үчүн ашыкча дагы жебей каласыз да. Оюн, сериал баягындай керексиз новости жана катастрофаларды көргөндү токтоткула. Мен айтып кеткендей көрдүңөр мээге кандай таасирин тийгизет э. Өзүңүздү караганды үйрөнгүлө да. То есть бул дагы адаттардын бири да. Анан тырмак тиштегендер да бар экен да кыздар. Токтоткула да тырмак тиштегенде. Тырмактын алдында канча деген кир, микробтор бар э. Бул дагы баягы адат да. Ошол адаттардан биринчи жоготкула да адаттарды биринчи өзгөрүүгө болгон жолдо биринчи адаттардан арылгыла. Силерге денеңерге пайдасыз тамактануу токтоткула. Мына бүгүнкү эфирде өзүңөргө сөз бергиле да азыр зыян эмнени экинчи эч качан оозума албайм деп. Мисалы үчүн кока-коланы эч качан башка ушул эфирден кийин ичпейм деп депчи. Мисалы үчүн э же болбосо не знаю дагы кандай фаст фуд эч качан жебейм э же болбосо не знаю там дагы бир нерсе питанияңарды анализ жасагыла э намаз окуганды баштагыла бул өтө чоң силер түшүнбөгөн бирок энергиялардын эң күчтүүсүнүн бири болуп саналат намаз окуу мисалы үчүн карасаңар биздин дүйнөдө бардык нерсе кандайдыр бир мыйзамдардан турат да жер баягы күндө айланып турат э жер кыймылдап күндө айланып турат то есть мурун деген окумуштуулар кандай чечим чыгарган күн жерди айланып турат деген чечим чыгарган алар деген өзүнүн сезимдеринин натыйжасында космоско учкан эмес эч качан ошон үчүн бунун натыйжасында өздөрү баягы сезбеген да жердин кыймылдаганын сезбеген ошон үчүн күн бизди айланып турат деген да кийин уже конкреттүү далилденгенде биз баарыбыз билебиз что жер күндү айланат то есть бул дагы мыйзам эми карасаңыздар силер деген жердин кыймылдаганын сезбейсиңер бирок жер күндү айланып атканына ишенесиңер туурабы бирок өзүңөр сезбейсиңер аны демек мен айтып атам намаз окугула деп аны деле мисалы үчүн силер сезбесеңер мүмкүн сезбешиңер мүмкүн кандай силерге таасирин береринчи бирок буга деле ишенип койсоңор болот да если силер биз жер күндү айланганга ишене турган болсоңор эмнеге анда мисалы үчүн аллага ишенген анча деле жакшы нерсе эмес деп ойлойсуз да ну это странно чуть чуть ошон үчүн дальше да адамдарга ачык болгонду үйрөнгүлө да өзгөргөңөр келе адамдар менен ачык болуп сүйлөшкөндү үйрөнгүлө тууган туушкандардан жабыла албагыла э эмнеге хотя бы жок дегенде ар бир баягы адам силерге кандайдыр бир сабак алып келип атпайбы а силер эч ким менен жабылып сүйлөшпөй койсоңуз анда силер эч кандай сабак албайсыз да жашоодончу мисалы үчүн силердин деле туугандарыңардын арасында ийгиликтүү кандайдыр бир максаттарга жеткен адамдар бар да жок дегенде ошолор менен сүйлөшүп сен ушул максатка кандай болуп жеттиң кандай адаттар менен жеттиң кандай ойлор менен жеттиң кандай баягы мүмкүнчүлүктөрдү каяктан алдың же болбосо эмнеден баштадың десе деп сурасаңыз деле ал деле баягы жан дили менен айтып берет да мисалы башкача айтканда барлашуунун деле сонун силерге жакшы жактары дагы толтура да болгону силер сураганды билбейсиңер да ошон үчүн сурагыла ачык болууну түшүнбөй келем ачык болуу деген бул сөзсүз түрдө көп сүйлөө эмес да ачык болуу деген маскасыз жүрүү да өзүңүз кандай болсоңуз ошондой өзүңүздү алып жүрүү болуп саналат да андан тышкары
негативге түшүп кетпеш үчүн, дагы меңерге негативди албаш үчүн көп урушкан, урушчак адамдар менен сүйлөшпөгүлө да. Алардан алыс болгула. Уруштун алдын алыңыз да. Ар бир адам азыр уруш башталат дегенди түшүнөт да. Ошондо силер аны сезесиңер. Эң азыр урушуп кетебиз деп аны сезесиңер да. Башкача айтканда ошондо эле токтотуп койсоңор болот да уруштучу. Майда нерселерден бактылуулукту издеп баштагыла. Мен айтып кеткендей, эшикке чыкканда бардык нерседен бактылуулукту издегиле да. Мисал үчүн, негативде жүргөн адамдардын ийгилиги деле ошондой кандай майда болот да. Бул деген баягы негативде жүргөн адамдар эч качан ийгиликке жетпейт деп айтылат э. Жөнөкөй мисал келтирген, бүгүн да эфирден по-моему айтып кеткем да бул нерсеничи. Баягы Nike деген компаниянын баарыңар билесиңер э. Бут кийим чыгарган компания. Ал деген завод Африкага өзүнүн менеджерин жөнөткөн экен да. Менеджер самолеттон түшкөндө эле аябай маанайы түшүп шалпыйып барып баягы отелге кирип туруп анан кийин баягы эми башчыларына чалат да. Биз бул жака деген не то что завод, биз деген даже бир да коробка жөнөтпөшүбүз керек дейт да Африкага. Бир да коробка жөнөтпөшүбүз керек бут кийимден. Эмнеге десе, биякта элдин бардыгы жылаң айлак жүрөт экен дейт да. Анан деп анан кийин ал мага обратно билет алыңыз, мен кетейин, биякта делать нечего дейт. Ошентип кетип калат. Анан кийин ошол эле компания дагы башка менеджерин жөнөтөт да Африкагачы. Мүмкүн бул дагы кандайдыр бир жакшы жерлерин көрүп калар деген ой менен жөнөткөндө ал менеджери барганда сразу самолеттон түшүп эле башчыларына чалып бияка коробкалап салган болбойт обувту. Жок, болбойт. Бияка деген завод ачыш керек дейт да. Анан кийин башчылар таң калат. Эмнеге завод ачыш керек десе, эй бияка деген вообще обувь жок экен, бияка деген вообще мындай бут кийим жок экен, элдин баары жылаң айлак жүрөт дейт да. Көрдүңөр бе? Эки эле адамдын эки башка ою да. Анан кийин ким кайсыл жерден мүмкүнчүлүктөрдү көрөт? Негатив ойлонгон адам эч качан мүмкүнчүлүктөрдү байкабайт дагы, көрбөйт дагы, просто алдында турган нерсени көрбөй өтүп кетет да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө мен айткан мыйзамдарды колдонуп, негативдерди жок кылабыз э. Анан ооба кыздар, тест курс азыр бизде 1 ноябрда башталат. Жазылып калганга жетишип калгыла. То есть ал жерде запись деген только 48 саатка берилет ар бир сабак. Түз эфирде өтөт. Ошон үчүн жазылып калганга үлгүргүлө да. Анан кийин биз айтабыз да, мен китеп окуганда ага көп убакыт кетет. Ал жерден китепти мен көп окуй албайм э. Же болбосо эми мен акылман же акылдуу болуп кетиш үчүн мен толтура китеп окушум керек да деп биз китептин санын же болбосо көлөмдөрүн көрүп эле жүрөгүбүз түшүп кетет да. И буну качан окуп бүтөм депчи. Эми карасаңыз, мен силерге суроо берейин. Бир жылда бир адам канча китеп окуй алат? Мисал. Силер ойлонуп туруп чатка жаза бергиле. Бир жылда бир адам канча китеп окуй алат? Жазып кеткиле. Примерно. 50. Мен дальше оюмду айта берем, силер жаза бергиле. Андан тышкары бизде дагы кандай проблема бар? Түшүнбөстүк. Ондон ашык 80, 55. Биз деген эс алуубузду дагы пландаганды билбейбиз да. Ошодон дагы проблемалар көп келип чыгат. 60, 70, 12, 100 китеп. 10, 30. 120. 115, 20. Жок. Спокойно, шашпай, нормалдуу, жакшынакай болуп жашап, канча китеп окуй алат? Среднестатистический адам э, бир жылда. Эс алууну дагы пландаш керек кыздар. Анткени көбүнчөсү баягы 5 күн же 6 күн иштейт дагы, бир күн анда выходной болсо жанталашып үйдү жыйнап жагып баягын жасайт. То есть ал деле баягы эс алууга кирбей калат э. Башкача айтканда бул силердин эс алууңарды пландабаганыңарга кирет. Анткени силер жакшы сонун
өзүңөрдүн убактыңарды керексиз нерсеге көп коротуп салганыңарды көрсөтөт да. Ошон үчүн эртеңкиге калтырбай убакытты туура колдонууну үйрөнгүлө да. 500 это невозможно, 1,5 миң тоже естественно невозможно. Но эми конечно баягы тез китепти окуган адамдар буну конечно сөзсүз түрдө окуй алат. Анткени адамдар деген элементарно да 12 окуганды силер качан үйрөндүңөр? Биринчи класста үйрөндүңөр. Андан бери окуганды өздөр мындай өркүндөтүп өстүргөн эмессиңер да. Силер баарыңар мен дагы силер деле биринчи класстагыдай болуп окуйбуз да азырчы. Потому что биз ал нерсени өнүктүргөн эмеспиз. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн силер өнүктүргөн болсоңуздар, анда мисалы үчүн мен ошондой адамдар көргөм. Бир бетти болгону бир канча бир секундада эле окуп коет да. Мындай да адамдар бар да, тез китепти окууну үйрөнгөндөр. Башкача айтканда аны өнүктүргөндөр, э? Эми силерге жообун айтайын. Бир жылда адам жок дегенде 52 китеп окуйт бир жылда. Бир жылда 52 жума бар. Бир жумада бир китеп окусаңыз деле, сиз 52 китеп окуйсуз, э? 5 күндө мисалы үчүн бир күндө 60 парактан окусаңыздар, 5 күн окусаңыз ал китепти 60 парактан күнүгө. Ошондо 300 барактуу китепти бир эле жылда, вернее, бир эле жумада окуп коесуңар. Бир жылда 52 китепти бүтүрүп коесуңар да. Ошондо ошончолук эле китептин артынан баягындай акылдуу окумуш болуп кетем десеңер, бир жылда силер 52 китепти окуп таштайсыңар. Элестеткиле, 52 китеп. 52 китеп деген бир мындай нормалдуу чоң полка болот да. Поэтому китеп көп же болбосо качан окуп бүтөм деген бул просто ойдун корккону. Бул деген сырткы дүйнөнүн ички дүйнөнү жетелеп жүргөнү, коркутканы. Анткени мээ бизди дайыма алдайт да. Мээ бизде ушунчалык алдаганы жакшы көрөт. Анан биз дагы ага багынганы жакшы көрөбүз да. Багынбагыла мээге эч убакта. Эмесе пландаганды бир аз айтып кетем дедим силерге түшүнүктүү кылып, э? Пландаганда мисалы үчүн адам ар кандай өзүнө максат коет. Мисал интернет магазин ачам деген максат, торт жасап сатам же болбосо салон ачам деген максат, э? Кимде кандай максаттар бар жаза кеткиле. Максаттар болсо, мисалы үчүн мен интернет магазин ачам деген максатты кантип пландаш керек? Биринчи, силер интернет магазинди ачууда тоскоолдуктарды жазып аласыңар. Менде доскага доскам жок болуп атат азыр. Кагазга жаздым, силерге көрүнүштүү болот деп надеюсь. Мындай тартып телеграмга жөнөтүп берем да. Тоскоолдуктарды биринчи столбикке, мисалы үчүн интернет магазинге ачууга тоскоолдуктардын баардыгын жазып чыгабыз да. Мисалы үчүн, э, конкуренттер көп тоскоолдук, э. Эмне сатам билбейм мисалы үчүн. Бул деле тоскоолдук. Мисалы үчүн интернет магазин ачыш үчүн бирдеме сатыш керек да. Эмне сатышты билбейт, э. Интернет менен негизи колдонгонду билбейм же Instagram менен колдонгонду билбейм, э. Ага көп убакыт кетет. Же болбосо инстаграмын вообще түшүнбөйм, же болбосо телефонум жок жакшы тарта турган, э. Оптомго дордого чыктым, молодец. Личный бренд, умница, 50 минут кечейин. Же болбосо телефонум жок дейсе, же болбосо ага фотоаппарат керек сүрөттөрдү жакшынакай тартыш үчүн. Же болбосо мен вообще айылда жашайм дейт да. Кыздар, бул жерден эч кандай нерсенин баягы бул тоскоолдуктардын баардыгы силердин башыңарда да болду. Вы так думаете, больше никто так не думает да. Например, чем бирөө ойлонсо дагы ал анын ою силерге таасир этпейт да. Бул силердин оюңар силердин өзүңөрдүн жашооңорго таасир этип атканын айтып атам да. Ошон үчүн мисалы үчүн силер эмне ачкыңар келсе ошонун тоскоолдуктарын мындай кылып туруп бир столбикке жазып аласыңар. Бул эми өтө узун болушу мүмкүн, тоскоолдуктар толтура да мисалычы. Анан мисалы үчүн могу экинчи баягы столбикке мен буну дагы кайталап кетем, тартып туруп телеграмга жөнөтүп коем. Экинчи столбикке биз эмне жардам берет
Degen nersenin jazabız da. Ekinci stol bike. Ne jardan beret? Başkalar turasan bolot. Misal üçün bul nerse jardan beret ko. Turaw. Birön turasaŋar, силер деле ошондой нерсе кыла аласыңар, Туган таныштар жардам бере алат, Мисал үчүн силерге биринчи тууган таныштарга сатсаңар болот, же болбосо менин баракчам белгилеп кой деп баягы интернет магазиниңерди өркүндөтүп болот, SMM'го окууганым жардам берет мага деп, мисал үчүн интернет магазин ачуу үчүн дагы эмне жардам берет? Күйөөм телефон алып берет, жардам берет, мисал үчүн, Эртең менен эрте турсам, мага ошол жардам берет, мисал үчүн. Убакытты баягы экономдоп, туура колдонгонго. Валбириске окуп алсам же кирип алсам, мага ошол жардам берет. Анан үчүнчү столбик. Мамда үчүнчү столбикке эмне деп жазабыз? Бул биздин интернет магазин ачууга же болбосо өзүңөрдүн каалаган максатыңарга карата кыймыл аракеттерди жазабыз. Башкача айтканда, мен 10 окшош интернет магазинди издеп табам биринчи да. Аларды туурайм. Күнүгө эмне чыгарам деп жазам. Пландайм да, мисалы. Товар алчу баягы атайын базаларды издейм Телеграмдан же башка жактан да деп. Магазин ачуу. Самым курс ачып. Валбриске окуп чыгам. Башкача айтканда, кыймыл аракеттер кандай болуш керек? Бул максатыңарга карай кандай кыймыл аракетиңер болуш керек депчи. Анан төртүнчүгө бул каалоо интернет магазин ачуу мисал үчүн каалоо силерге эмне берет? Кандай анын плюстары бар? Кирешеге чыгуу жакшы. Калоо бул калоо силерге эмне берет? Мисал үчүн өзүмө ишенүү пайда болот. Мага акча алып келет. Кызыктуу жашоо башталат. Мен өзүм ошого алаксыйм, мен мисал үчүн кызыгам. Өнүгүү өсүү жолуна түшөм. Жаңы билим алам. Жаңы чөйрөгө кошулам. Дагы кандайдыр бир максат келишим келеттир деп ойлойм. Калоолор аткарылат. Мен канаттанам. Мисал үчүн. Вот. То есть бул жакка дагы каалагандай нерсени жазсаңар болот. Бирок ушундай кылып жазып алганда силер коркуу сезимиңер кетет ал каалоого карай. Андан тышкары каалооңорго карай нерсеге мага эмне жардам берет деп отуруп жазып атканда силер так даана түшүнөсүңөр да ким жардам берет, эмне жардам берерине, кыймыл аракетиңерди эмне кылышыңар керек экенин түшүнөсүңөр. Тоскоолдуктарды уже жазып алып, уже коркпой каласыңар, кантип өтүштү да билип каласыңар. Силер эң негизгиси каалоо сизге эмне берет дегенди баягы түшүнгөндө силерде план пайда болот. Пландын негизинде силерде энергия пайда болот. Энергия каяктан пайда болот? Энергия келечектен келет деп мен дайыма айтам, бирок адамдар түшүнбөйт. Эмне деп атат дейт? Энергия келечектен келет кыздар. Келечектен келет дегенде силер келечегиңерди пландап алганда келет да. Эми түшүндүңөр, надеюсь да. Ошон үчүн сөзсүз обязательно пландаш керек. Андан тышкары өзгөрүүгө эң биринчи дагы эң биринчи эмес негизи эми дагы эмне керек? Өзүңүзгө, анан башкаларга да сөз бергиле да. Мисал үчүн бирөө айтат мен интернет магазин ачам деп ичинен ойлойт, андан кийин эч кимге айтпайт да, болду. Анан ошо менен жүрө берет. Убакыт өтө берет. Биз карый беребиз, балдар өсө берет. Ийгилик бир жака кете берет, Анан кийин тез окуу интенсив сабактары 48 саат сакталат. Анан кийин бул жерден силер өзүңөргө ант бергенде багындай жакындарыңардын тааныш, курбу, кошуна бардыгына жарыялап айтып таштасаңар мен интернет магазин ачам деп силерге хотя бы алардын көзүнчө өзүңөргө баягы уят болот да. Уяласыңар дегеним ийм ачам деп эдим беле ошону ачышым керек деп. Бирок эгерде силердин баягы планыңар өзгөрүп,
интернет магазинин ачпай калсаңар, анда силер интернет магазинден башка нерсе жасашыңар керек да. Мисалы үчүнчү, анан кийин жөн эле эчтеке кылбай эле жатып берсеңер, анда бул уят эле да. Эми адам негизи эле уялат да бул нерседен. Ошон үчүн сөз берген өтө сонун нерсе, сонун бул кылып силерге мотивация берип турат. Анан сонун дагы силерге эмне мотивация берет бул жерден? Өзүңөргө мисалы үчүн Instagram баракчаны ачып алып, күнүгө жетишкен ийгиликтериңерди элдерге дагы жарыялап, багынтип жазып турсаңар. Эмнеге? Анткени бул дагы башканын ийгилигине дагы жол ачып бересиңер да. Почему? Потому что эл тууганды жакшы көрөт да. Эл өзүнө үлгүнү издейт да. Сиз дагы үлгү боло аласыз бул жерденчи. Башкача айтканда, мисалы үчүн ошол эле интернет магазинди ушинтип ачып атам, эртең менен эрте турганды үйрөндүм ошон үчүн. Момундай телефон алдым, бунун функциялары мындай экен, мындай жетишкендикке жеттим, бүгүн деген мынча мынча жетишкендикке келдим деп күнүгө жазып турсаңар, силерди дагы баягы күтөт да, бүгүн эмне деген ийгилик жасаптыр тиги депчи. Мен ошондой ийгиликтер жарата аламбы? Мен деле бул ошондой нерселер жасасам оңой эле экен го, вроде күнүгө кичинеден кылып атат го, значит мен деле кыла алам да депчи. Анан кийин кээбирки жаңы 1 жылдан кийин 2 жылдан кийин киргендер дагы алар да таң калат да, ылдый жака түшүп окушат да. Бул деле кичинекей кадамдардан баштаган экен да депчи. Бул баракчанын негизи бирөө үчүн эмес, эң негизгиси өзүңөр үчүн да. Өзүңөрдү дисциплинага салыш үчүн жазсаңыздар болот да. Анан еще башкаларга да бул жазып атканыңардан пайда бериш үчүн жазасыңар. Анан ар бир нерсе, ар бир максат, ар бир каалоо силердин канча бир убактыңарды алат да. Анан кээбиркилер болсо мен окууга тапшырсам, же болбосо мисалы үчүн э тест курска окусам, ал 48 эле саат сакталат экен, менин убактым жок дейт э. Эфир болгону максимум 1,5 саат өтөт э. Эми карасаңар 1,5 сааттын ичинде силер мисалы үчүн бир сабак, эми бүгүнкү сабак деп коелу э. Бүгүнкү сабак мисалы үчүн бизде баягы бактылуу мамиле деген темалардан өттүлдү. 1,5 саат болду. Анан кийин ошол бактылуу мамиле деген сабактан 1,5 сааттын ичинде биздин кыздар канча деген маалымат алды, канча деген каталарын түшүндү, канча деген балага туура тарбия берүүнү үйрөндү да. 1,5 сааттын ичинде момундай тонна китепти окугандан кийин анан кийин эң сокторун алды да ошо 1,5 сааттын ичиндечи. А силер 1,5 саатыңарды эмнеге көбүңөр коротосуңар? Бирөөнүн инстаграмын карап, сонун жакка барыптыр э, блин, мен эмнеге үйдө отурам анда? Мында акчасы көп да деп бирөөнүн жашоосун карап отурабыз э. Же болбосо көп баягы убактыбызды болбогон нерсеге коротуп атабыз э. Телефон менен сүйлөшүп же башка нерселерди кылып э. Бизде кандай курстар бар? Азыркы сабак бүтө элек дагы сүйлөйм кыздар, чыкпагыла. Биздин азыр суроого айтып жооп берип кетким келди. Интенсив курс бар, 20 күндүк. Андан тышкары бакыт клубу бар да. Интенсив 20 күндүк интенсив күнүгө мен менен түз эфирде сабак өтүлөт. 1 саат же 1,5 саат. Эми 1 саатка деп негизделгенбиз, бирок 1,5 саатка созулуп кетип атат. Кыздар билет, азыр биякта дагы отурган кыздар бар. 20 күн ар бир сабак 48 саат доступта болот. Ар бир адамда дедлайн деген бар да. Өмүр бою колдоно турган же өмүр бою кийиле турган деле кийим жок да. Ошол сыяктуу эле бул дагы сабактардын маңызын баягы сливкасын деп коет го, үстүнөн чечип алам десеңер, анда 48 сааттын ичинде окуп 1,5 саат же 1 саат өзүңөргө арнасаңыздар, сонун жыйынтыктарды алып, сонун өзгөрүүлөргө келесиңер да. Анан канча турат? 2000 эле. 2000. Бул баштапкы азыркы баа да. Негизи бул сабактарды бир аз азыр отзывтар чогулткандан кийин биз баары бир деле көтөрөбүз да бунун жыйынтыгын көргөндөн кийин. Жыйынтык сөзсүз түрдө, конечно, бар. Ар биринде отзывтар чыгарып атабыз сториске. Анан кийин бизде бакыт клубу бар. Ал айына 1000 сомдон
Ar bir ayda sakталган, жазылган даяр сабактар Instagram баракчаларда турат. Башкача айтканда адам өзү кирет, өзү окуйт, өзү баягы каалаган нерсесин жазат. Бир айдан кийин сабактар өчөт. Болду. Ал айына 1000 сомдон да WhatsApp группалар бар. WhatsApp группаларга бактыклуунда биринчи 5 айында менин комментариям менен жана кыргызча биздин кыздардын комментариясы менен кинолор кирет да, ссылкалары. Эми сүйлөшөт кыздар, суроо жооп бар ал жакта. Жыйынтыктар сан рахмат. 7 күндүк сабактар бизде жок. Бизде 20 күндүк сабактар бар, анан 12 айлык сабактар бар. 12 айлык сабактар дегенде 12 ай шашпай ар бир айын окуп көрүп окуйсуңар. 20 күндүк бул просто кээки адамдарга срочно азыр самооценкамды көтөрүп, срочно азыр мен жакшы жашоого жашап кетишим керек, же болбосо кандайдыр бир күйөөсү менен же үй бүлөсү менен проблемалар болгондо окуган кыздарга аябай дагы сонунда, ну эми эки жака деле окуй берсеңер болот да. Как хотите. Бас азыркы учурда аябай ыңгайлуу. Анан кийин кыздар, жаңы нерсени үйрөнгөндү баштаңыз да. Биз деген жаңы нерсени үйрөнгөнгө өзүбүз тоскоолдук кылбайбыз. Бизди болгону мээ алдайт да, кантип алдайт? Сага бул нерсе кереги жок. Эмне кыласың ал 20 күндүк сабакты? Андан көрө уктап тур. Эмне кыласың антип 1 саат, ошо 1,5 саат бунун сүйлөгөнүн угуп жетишпей калсаңчы? Түшүнбөй калсаңчы? Эмне кыласың? Андан көрө укта. Интим гимнастика курсу илгери бар болчу бизде. Бир кызыбыз сабак берчи. Азыркы учурда ал сабак бербей калган. Ошон үчүн азыр бизде интим гимнастика жок. Илгери бизге биздин кыздарга бакыт клубундагы 500 сомго эле берчи да. Кийин 1000 сомго чыкты, по-моему. Вот, а потом жок болуп кетти да. То есть биздин мээ мен айтып кеткенде дайыма бизди ошентип алдай берет да. Мисалы үчүн мен квантовый физиканы окууну баштайын деп атканда, мен мээм мага эмне деген гана шылтоолорду айткан жок. Ой тоба кылдым. Мен ал курсту 2 жолу баягы анаңкыга калтыргам да. Анаңкыга калтырып атып, ал өтө кымбат да болуп кеткен да. Аябай кымбат болуп кеткен. Честно, кыздар, очень дорого было. Ошондо биринчи жолу жазылып калганда мен вообще эле 3 эсе арзан төлөмөкмүн да. Шылтоолор өтө көп болгон. Мээ деген айтып атпаймынбы, алдай берет да. Ал курс 100 күн болгон. 100 күн, күнүгө 4 саат, 1,5-1 саат эмес, 4 саат. И вообще сакталган берчү эмес бизге достук жок. Ошол 4 сааттын ичинде жетишип жазып калсаң жазып калдың, жазып калбасаң до свидания да. И ошондо да өтө кымбат болчу. Причем бул живой өтүп берчү да эмес, баягы запись берчи да бизгечи болду. Же мындай картинка кылып дагы берчи эмес, голосовой баягы аудио звук менен эле, причем аудио звугу дагы англисчеден орусчага которулган да. Башкача айтканда биринчи баягы англисче сүйлөйт, анан кийин орусча котормосун угасың да, ошондой кылып берилген. Көрдүңөрбү? Биз бир нерсе, жаңы нерсени үйрөнөйүн деп атканда ушунча бизди мээбиз алдайт. Мени кантип алдаганын айтып берем азыр. 100 күн сен чыдабайсың. Жөн эле ушунча акчаны коротуп, андан көрө бир шуба алып албайсың, жиндисиңби? Сен канчадан бери хочешь шубу? Мен ошондо тиги Собольдун шубасын кием деп жүргөм. Ал кезде ал 5000 доллар болчу, азыр андан деле кымбат, конечно, но Собольдун шубасы мага жарашпайт экен да. Мишкага окшош калат экен да, толук көрүнүп калат экен. Анан кстати, кээки каалоолорду биз каалап каалай беребиз, бирок кармап баягы көрбөгөндөн кийин ал бизге жарашабы, жарашпайбы, ылайык келеби, келбейби түшүнбөйт экенбиз да. Ошон үчүн каалооңорду да текшерип көргүлө да, силерге чын эле жөн эле каалап жүрө бербейчи. Потому что барып мен кийип көргөндө аябай разочарование болгом да. Ужас, ушундай да болобу депчи.
андан көрө башка нерсе каалаганга орун болот дегеним. Ошентип андан көрө шуба ала албайсыңбы? Же болбосо ой лучше давай в Египет съездишь, ты же там давно не была. Или давай мисалы үчүн Австралияга барам деп отпадың беле, баягыда болбой калбады эле, эми точно болот, давай Австралияга кет. Анан кийин ошол кезде мисалы үчүн биз кыздар менен дагы чогулуп турууга кет. Мындай чогулуп атканбыз да, турууга барабыз деп. Этот аябай, ну, давно было, көп жыл болду да. Андан көрө ошо кыздар менен турууга барасың, ал жактан дагы толтура впечатление аласың, ал жактан окуйсуң, анан үйгө келип үйдөн дагы толтура нерсени жазайсың деген дагы толтура нерселер башталган да. То есть уктап ал, андан көрө Instagram чукулуп ал. Же болбосо кино көрүп койбойсуң, сонун сериал болуп атат деген сыяктуу. Андан көрө мен ошол кездерде баягы кинолорду талдаган жакшы көрчүмүн да, анан кийин көп көрчүмүн да. Кайра-кайра бир кинону айлантып-айлантып көрүп талдайчумун да. Андан көрө башка жакка психологияга тапшырсаң, актан пайдасы көбүрөөк тиет деген ошондой толтура менде шылтоо пайда болгон да. Ошентип мен эки жолу откладывать этип атып, эч нерсеге баягы жетпей да калмакмын да, если үчүнчү жолу откладывать этсем, мисалы үчүн это было бы катастрофа. Вот. Поэтому силерге, силер ишенесиңерби, силерге жакшы натыйжа, жакшы билим аларыңарды, анда сөзсүз жазылгыла. Эч качан анаңкыга калтырбагыла. Мен араб тилин, вернее, тилин эмес, арабча окууну да канча жолу мындай жылдырдым да. Канча жолу мен ии мен түшүнбөйм, мен көзүм көрбөйт, ии ага деген тилим келбейт, үтүр точкаларын көрбөй калам деп. Бунун баары шылтоо да, шылтоо. Просто мен мээмди мени алдап атканын билчүмүн дагы, анан кийин өзүмдү айткамда, эмне мага өзүнчө эле команда берип атасың, сен мага багынасың, мен сага багынбайм. Мен окуйм дедимби арабчаны, ну окуганды үйрөнөм дедим, значит үйрөнөм. Мени мындай жетелебей эле кой, баары бир иштебейт деп. Качан гана силерди, мээңерди өзүңөргө багындырып алгандан кийин, ал силерге чындыгында багынып калат да. Кээде мисалы үчүн сонун бир билим да пайда болот. Мисалы үчүн мастеркитте 7-уровень да. Бүгүн мага предложение келди, 30 000 азыр которсоң мисалы үчүн алып каласың депчи, потом уже такого предложения типа не будет да мисалы. Вот биз эмне кылабыз? Биз дайыма аны деген дайыма анаңкыга калтырабыз. Октябрдын аягына чейин силерде убакыт бар десе, ошол октябрдын 31-инде саат түнкү 10-до, кечки 10-до уже ойлонуп баштайбыз да. Башкача айтканда мына бүтөйүн деп атканда нет, андай жазабагыла да. Бул деген просто силердин мээңердин жетелеп атканы сиздерди. Ошон үчүн арабчаны окуйсуңарбы? Суралар жаттап баштайсыңарбы? Куран окуйсуңарбы? Куранды кыздар мисалы үчүн, блин, көпчүлүгү окубаптыр да вообще. Мен айтпайм, мен арабчаны арабча окуп салдым депчи Куранды. Жок, мен деле окуган жокмун арабчасын. Мен орусча котормосун окугам. Болгонунда бир эмес, уже экинчи, үчүнчү катар окуп атам да. Оңой эле өзүңөргө күнүгө просто мен күнүгө 3 парактан окуйм. Күнүгө. Ошо Куран китепти деле 3 парактан котормосун окусаңыз, сиз бир күнү ал аны окуп бүтөсүз да. Баары бир окуп бүтөсүз да. Сөзсүз. Өзүңөргө башчы болгула, мээңерге башчы болгула да. Эмесе бизде азыр бир аз убакыт бар экен. Биз медитация жасап өтөлү. Медитация дегенде кыздар коркпогула, бул нерсе мындай эч кандай силерге зыяны жок. Же болбосо кандайдыр бир силерди башка дүйнөгө алып кетчү нерсе эмес. Жөнөкөй эле нерсе болгону силерде баягы мен айтып кеткен артыңардагы толтура, вернее мээңердеги илгертеден калып кеткен толтура керексиз ойлордон арылганга жардам берет да. Мен азыр бир музыка тандап отурам. Күйгүзөм азыр. Күйгүздүм. Сиздер на Wildberries
Сиздер болгону жакшы орун алып, силерде мүмкүнчүлүк бар болсо, азыр кеч кирип калды. Анан кийин бутуңарды жерге коюп, түз отуруп, толук мындай денеңерди бошотконго аракет кылыңыздар, э? Хорошо? Анан жөн гана көзүңөрдү жумуп, эч ким силерге тоскоолдук кылбагандай кылгыла, потому что тоскоолдук кылганда медитация өтпөйт да. Вот. Анда баштадык. Музыка жакшы эле угулуп атабы силерге? Мен үнүм. Эмесе терең дем алабыз. Gözde cumaus. Demde çıkaraus. Kayra tereyeng dem alaus. Demde çıkaraus. Toluk bulçumdarız boşu atat. Barın boşu toz. Колуңар, бутуңар. Толук бардык денеңер бошоп атат, мойнуңар бошоп атат, булчуңдары, бетиңердин булчуңдары бошоп атат. Мээңерден бардык негативдердин бардыгы кетип, ойлордун бардыгы чыгып кетип атат. Толук бошойбуз. Эми өзүңүздү элестетиңиз. Сиз бир чаң жолдо кетип баратасыз да. Эн талаада чаң жолдо кетип атасыз. Жөн эле алдыга кетип баратасыз. Анан артыңызда чоң мешок. Чоң мешок бар артыңызда. Ал мешок ичинде толтура картошка бар да. Сиз ошол картошканы көтөрүп кетип баратасыз. Толтура картошка. Кетип атасыз. Оор, андан да оор болуп атат да. Укмуш оорлошуп атат. Басканга тоскоолдук кылып, аябай белиңер дагы ооруп кетип атат, мындай үстүңөрдү басынтып атат. Карасаңыз эле бир жыл өтүп кетти да, дагы деле кетип атасыз. Ошол мешок менен ыргытып сала албайсыз, тыштап кое албайсыз, көтөр кетип атасыз. Ал картошкаңыз чирип атат, сиз баары деле кетип баратасыз да. Карасаңыз 10 жыл өттү. Арадан 10 жыл өтүп кетти, сиздин картошкаңыз дагы деле оор, бирок ошол эле кезде аябай катуу жыттанып сасып атат да. Ушундай жагымсыз сасып атат. Аягында сиз чарчадыңыз. Карасаңыз алдыда чоң дарыя бар экен да. Ошол дарыянын жанына келип, баягы мешокту ачып, картошкаңызды карасаңыз көбү чирип кеткен. Бирөөсүн колуңузга алсаңыз, ал мындай эзилип, аябай сасып, жагымсыз болуп жыттанып атат да. Бирок аябай оор да. Анан ошону сууга ыргытып атып, силер түшүнөсүз да, бул деген бирөө менен урушкан. Күйөөңүз менен бир жолу урушкан, же болбосо бирөө менен урушкан уруш ошол картошка болуп жаныңарда жүргөн, оюңарда.
Жок, сен мага керек жоксуң деп сууга ыргытып колуңарды сууга жууп атасыңар да. Колуңарды сууга жууп атасыңар. Дагы бирөөнү алып чыгып карасаңар бул болсо бирөөгө болгон тарыныч экен. Аны да сууга ыргытып колуңар дагы да жууп атасыңар да. Жок, мага бул нерсе кереги жок деп. Дагы мешоктон дагы карасаңар толтура картошканы мында ууштап чыгарып сууга ыргытып атасыз. Ал жерде силердин катачылыгыңар, ал жакта силердин туура эмес чечимдериңиз, ал жакта силердин көйгөйлөр, ал жакта силерди тарыткан адамдар, ал жакта силердин коркуу сезимдериңер баарын ыргытып сууга агып баратканын карап колуңузду жууп атасыз. Дагы дагы мешоктон чыгарып карасаңыз ал жакта аткарылбаган максаттарыңыз, кандайдыр бир туура эмес ойлоруңуз, күнөөлүү сезимдериңиз, кыжалат болуп өзүңүз ойлоп тапкан ар кандай айыптоочу ойлор, бирөөнү күнөөлөп аткан сезимдер аябай ылжырап, аябай жаман кир сасык нерсени сууга ыргытып колуңузду улам улам жууп карасаңыз сиздин мешогуңуз пустой, эч нерсе калган жок. Аябай жыргап көңүлүңүз ачылып сонун сезип өзүңүз чуркап баратасыз жолдон. Жолду карасаңыз эки жактан сонун чөптөр өсүп, дарактар, күн, бир аз шамал үйлөп атат, сиз чуркап баратасыз, жеңилсиз жыргап атасыз. Ушунун баардыгынан кутулдум, наконец-то кутулдум, бая эле ыргытып жүрбөйт белем ушунун баарын, эмне көтөртүп көтөрүп жүрдүм жанында бунун баарын, чуркап баратасыз. Аябай жеңил, учуп бараткандай эле болуп сизге дагы бир сонун сезимдер келип атат. Мен мындай жеңилдик менен эми көп өзүмө максаттарды коюп бардыгына жете алам деп. Мен бактылуумун, менде энергия көп, менде толтура мотивация бар, мен толтура билим алам. Терең дем алабыз, көзүбүздү ачабыз. Дагы бир жолу терең дем алабыз, көзүбүздү ачабыз. Дагы бир жолу терең дем алабыз, толук өзүбүзгө келебиз. Молодец, кускуңуз келсе анда ошол нерсе ичиңизде бар экен да, толтура ар кандай керемет, ой керемет дем, керексиз нерселер. Биз баягы жаман нерселерден арылганда бизге ыраазычылык да келе баштайт да кыздар. Жашооңорго дагы ыраазы болосуңар, ар бир нерседен сонун жакшы жактарын көрө баштайсыңар. Максаттарга жолуңар ачылып, көзүңөр ачылып, мүмкүнчүлүктөрдү көрүп, элдерге баягы ыраазычылыгыңарды билдирип, айтып атпаймынбы, намазга дагы мындай оңой турасыңар да, оңой аябай мындай шашып жыргап барасыңар да, аллага болгон сүйүүңөр дагы күчөйт да. Ооба, ошентип ысып чыгасыңар, аябай бактылуу. Сонун жыргап ошондой сасыган картошканы оор кылып көтөрүп жүргөн ордуна өмүр бою анын баардыгы ыргытып таштаган силердин колуңардан келет да кыздар. Бул деген силердин колуңардан келчү нерсе да.
Бул чечимди силер чыгарасыңар. Мисал үчүн, анан ооба көп дагы бизге билим жетишпейт. Ооба биз билимге толтура тоскоолдуктарды өзүбүз кылабыз. Бирок биз ошол билимдерди алып алгандан кийин бизде кандай жашоо башталат? Кандай биз балдарыбызга билим бере алабыз? Кандай биз максаттарга жеткенге күч дем ала алабыз? Кандай биз өзүбүздүн мырзаларды, эркегибизди алдыга умтулганга, анын мээсин жей бербей кечке өзүбүздүн самооценкабыз жоктугунан өзүбүздүн баягы бир аз туура эмес мындай эми бала чага өткөзүп алганыбызга биздин күйөөбүз күнөөлүү эмес да, ошон үчүн аны жей бербей баягы канча деген ал ийгиликтер жаратканга жардам бере алабыз да. Ошон үчүн тест курска тезинен жазылып калып болгону 2000 сомго сонун жыйынтыктарды алып кыздар, сонун сабактарды алып уруштардын баардыгын токтотосуз да. Үй бүлөдөгү уруш токтогондо силерде жаңы нерсеге, жаңы билимге дагы, максатка дагы, бири бириңерден келген баягы колдоодон аябай чоң күч дем аласыз да. Вот жеңил жүрөсүңөр и башкаларга да көп жардамыңар тиет да. Ошон үчүн окуу бул силердин чечим, мени багындыруу дагы силердин чечим да. Бардыгы өзүңөрдөн. Жеңилдеп калдым, молодцы, сонун умница. То есть качан гана силерге жаман ой келгенде аны чыгаргыла. Сен мага керек эмессиң, мен сен менен жашагым келбейт деп ага багынбагыла. Ким жаман баш ооруп аткан болсо же кандайдыр бир ыңгайсыз сезип атып, өзүн после медитации просто терең дем алып туруп акырын демиңерди чыгарып башыңар ооруганы кеткенче ошондо дем алып турсаңар бат эле оңой кетип калат. Эмесе биз бүгүн эмнени ойнотобуз дедик, э тест курска бир билетти бүгүн ойнотобуз. Кстати, марафон 3 күн жүрөт, дагы 2 күн болот, унутпаңыздар. Жакындарыңыздарга айтканды унутпаңыздар, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Азыр биз тест курска бир билет ойнотобуз. Менин суроом: ким биринчи жооп берген, туура жооп берген болсо, Рану Акматова скриншот кылып алат, тандайт, мен да карап турам. Конечно, биякта эки дагы жардамчы кызыбыз, кыздарыбыз, сонун кыздарыбыз отурат, Бермет менен Фатима. Алар дагы скриншот кылышат. Башкача айтканда, биринчи утуучуну тандап жарыялайбыз. Бермет, мени угуп атасың, э кыздар, мени угуп атасыңар да, мен кыздарым. Так, эмесе менин суроом, үчүнчү мыйзамдын атын, үчүнчү мыйзамдын аты ким биринчи, ким биринчи? Молодцы, тартылуу. Шайыргүл Муратталини мен көрдүм, бирок Рану Акматова тандайт деп айткам, ага ким көрүндү билбейм. Азыр Ранону күтөбүз, Ранонун жообун күтөбүз. Рано, мы ждем тебя. Так. Так. Менде Шайыргүл Муратталы кызы чыгып атат да. Так. Бермет дагы ошентип чыгарыптыр. Ага. Ага. Так, сообщение көп болуп кетти, что-то. Фатима менде дагы дейт, туура. Так, эки кызым подтверждение кылды. Анда уткан кыз биздин менеджерге, менеджерге дейм, тиги инстаграмдагы директке жазып коюңуз, э мен Шайыргүл
деп утканбыз, потому что бул азыр WhatsApp'та, YouTube, же YouTube'ка бул видеону сактаганга аракет кылып туруп коем. Өзүңөздүн номериңиз жок. Лучше напишите, пожалуйста, менин менеджердин телефонуна эле, Instagram баракчанын бетинде эле турат да. Ошол жака жазып коюңуз. Ага. Так. Утучу чыкты. Сизге биздин тест курсубуз, 20 күндүк тест курс белеке берилди. Сонун багы билимдерди алып, өзүңүзгө жакшы жагын колдонуп, амал кылып жүрүңүздөр. Сөзсүз жазам. Эмесе кыздар, эртең бизде дагы 2 күн болот эфир. Дагы 2, ар бир эфирдин аягында биз бир билет ойнотобуз да. Бир билет ойнотобуз. Ошон үчүн сөзсүз түрдө катышкыла, маалымат жакшы болот. Убакыт болсо биз ар бир эфирден дагы ар түрдүү медитация кылганга аракет кылабыз. Медитацияга мен баягы музыканы тандаганга жетишпей калдым, ошон үчүн биринчи попавшийся эле басып туруп ошону эле койдум да. Эртеңкиге баягы тандап көргөнгө аракет кылам жакшыраактарына. Ошо барыңарга ассалам алейкум, барыңар жакшы көрөм. Честно болду, 2-3 кишиден подтверждение алдым, скриншот кылдым. Үстүнө өтүп карап көрсөңүздөр болот. Бул честно эмес чыгып калган деген кыздар болгону, багы эфирге кечирээк кирип калган кыздар айтышы мүмкүн. Анда эмесе барыңарга спокойной ночи, түнүңөр бейпил болсун. Меңир таза болсун, негативдерди кууп чыкканга аракет кылгыла, закондорду жаттагыла, жөн эле окуп койгула деп аткан жокмун, уктуңарбы? Мен конкретно жаттагыла деп атам, жаттагыла.